Жабыркаган адам аябай көп бизде. Мына адамдардын пулун тартып алган бар, каалаганын урат. Мына биздин айылда, мына эл баардыгы билет, Атырайым Дамылла деген молдобуз бар, азыр бир 100гө таяп калган адам. Ошону дагы урду, мыйзам карабай койду, таза чыгып кетти. Бул буга бир мыйзам иштеш керек, тааныш билиш эмес. Мен өткөндө президент келгенде айтайын десем, мага сөз жетпей калды. Чындыгында бул адамга бир мыйзам орнотуп берсеңиз, биздин Мен аты жөнүм Мирзаев Чыңгыз Абдырашитович, кесибим боюнча юрист. Эми бир жактуу кайрылды, ал мыйзам чегинде болгон, эми ал Бизге ушул мыйзамды орнотуп бериң. Ушул Мирзаев Чыңгыздан бул Кыргызстандын законунун астында жооп бериш керек деп эсептейм. Мына азыр айтты, мына бала дагы сөз берип койсоңуз, ушул баланы эң алдап кеткен ошол. Мына бир угуп койсоңуз жакшы болот, урматтуу губернатор. Рахмат сиздерге. Төлөнов Нурбекке барганмын. Барсам, ол досу болот экен, Чыңгыз Мирзаев Чыңгыздын досу болот экен. Милицияканадан сүйрөп эшикке алып чыгып койгон. Мен карап, азыр арызымды салам. Мен эгер ошол акчамы мындай эле жаап койгон болсом, мен наркы дүйнөдө сиз түз мындай бизге калыс элчи болбогонуңуз үчүн сизге дагы наркы дүйнөдө кудай астында сиздин дагы жакаңызга барбайм. Себеби мен так кишилеримди алдырып колдонуп койгом. Эми силер деле алданбагыла да, айланайын. Жок, эми Өзүңөр алданып калып, анан кайра бизди күнөөлөйсүңөрбү? Жок, пенде экенбиз, жакшы сөзгө алдана берет экенбиз. Биз деле пендебиз да, биз деле пендебиз. Сиз пендесиз, элдин үстүндө турган пендесиз да. Ошого бизге үлгү катары ошону мыйзам чегинде карап бериң. Эми адамдар экен, айтат экен да, иште кемчилик болот экен. Эми адам айтат. Ооба. Ага туура түшүнгүлө. РОВДго бардым, эч кандай мен жазган арыздарым каралбай атат, каралбай атат, каралбай атат, каралбай атат. Акасы айтты: «Равшан, сени өлтүрүп эле коем», — деди. Мына угуп ал, мына Мырзаев Чыңгыз, сен угуп ал жакшылап. Мына элдин ортосунда айтып коеюн: кыргызда жакшы сөз бар, «Баш кесмей бар, тил кесмей жок» дейт. Мен мына өлгүчө мына ушу сүйлөй берем, себеби Алла менин тилим тил берген. Мына кудай кааласа, мен аз дагы өзүм пландашырып атамын. Алла насип кылса, мына акпресстен барып, президентке кайрылайын атам, урматтуу, ушул тууралуу. Жакипов Белгизбек мени 14 сотик чегимди саттырып, чек берем укам деп алдап, мен молдомун, орозо күндө айтам деп, чегимди саттырып, пулун алып алган. Кийин коркутуп, өлтүрүп коемун, арыз жаза албайсың, ош арабанын күчү жетпейт, мага колуңан келгенин кыл деп атат. Ол бул бир эле менен эмес, көп көп адам какшаткан, эч ким күчү жетпей атат. Мыйзам иштесе, ушуга окшогондорго иштесин. Силер алдатсаңар, анан мени кудайга деп какшап атсаңар, каргап атсаңар, мунуңар туура эмес го дейм да. Сен алдатсаң, өзүң берсең жериңди, менди эмне каргап атасыңар аны? Мырзаев Чыңгыз дегенди адвокат кылып алдык. Мына биздин кызыл китепти колтугуна көтөрүп алып жүрүп, кызыл китеп жоголду деп туруп, Оштон газетага объявление берип, мына госрегистрден кызыл китеп алып алыптыр. Сатамын дейт, сүрдүрөмүн дейт. Буга бир куда тең келбесе, биз тең келе албадык. Бул алды сатты кылып бериптир. Ошо алды сатты кылып алып, мына аңизге чекти. Мына 3 жылдан бери жүрөм да. Бул Чыңгызга тең келе турган барбы жан? Эми арабанга жетип барып жазып атат. Ошону дагы өзүңүз көзөмөлгө алып коюң. Ал бир эле адам иштеп аткан жер, бир нече ошол арабанын тургундары неме кылып атат. Мага кызыгы жок ал жер. Данияр Жантаевич, сизге биздин айылдын тургуну арыз жазган, баягы Арабан сай боюнча. Сиз аны жакшы билесиз. Сиз айыл өкмөткө тапшырма берген экенсиз. Ал жерде бир жеке адамдын кызыкчылыгы болгон жок да. Ушул биздин Керемет айыл өкмөтүнө барып туруп, ошол чоң бир базарга барып туруп арыз жазып атат да, Мирзаев Чыңгыз базарды мыйзамсыз иштетип атат деп. Бул эң туура эмес. Мен ал жерде МЧСтин корутундусу бар. Ал жерде МЧС ошол Сыдыков көчөсүндөгү тургундар менен биргелеште мусордон тазалап, ал жерди убактынча пайдаланууга мага корутунду берген. Ал деген күнү биз алып коебуз аны. Ошону көрө албастык кылып, эми адамдар кандай, билбейм, арабанга жетип барып жазып атат. Ошону дагы өзүңүз көзөмөлгө алып коюң. Ал бир эле адам иштеп аткан жер, бир нече ошол арабанын тургундары неме кылып атат. Мага кызыгы жок ал жердин. Суу боюнча, анан андан тышкары туризм боюнча азыр жаңы мыйзамдарды кабыл алып атабыз. Ошонун негизинде ал сиздикин деле карап көрөлү, аны карап көрөлү. Жок, ал жерди бошотуп коебуз. Коркунуч келгенде, МЧС бошот деген күнү бошотобуз. Себеби министрлик корутунду берген да бизге, мусордон тазалап убактынча. Биз ал жерге курулуш курбадык. Эми адамдар экен, айтат экен да, иште кемчилик болот экен. Эми адам айтат. Ооба. Ага туура түшүнгүлө. Жолонов Арзыбек мен аты жөнүм. Мына бул Гүлбар айылы, бул Мырзаев Чыңгыз, мына биздин Бирлик айылынын тургуну. Бул адам өзү мына юрист экен, ошол райондо баардык адамдар тааныйт экен. Анан мунун үстүнөн арыздансаң же бир кандай неме кылсаң, буга эч кандай мыйзам иштебей атат. Себеби бул адамдын мына мурунку экс депутатыбыз Азамат Арапбаев деген бар экен, ошонун бул өкүл баласы экен. Буга эч кандай мыйзам иштебейт экен. Мына мен акимибизге да эки жолу бардым, прокуратурага бардым, райондук РОВДго бардым. Эч кандай мен жазган арыздарым каралбай атат. Мына өзү айтып кетти баягы Араван сай боюнча. Араван сайдын боюна 1000 метр квадраттан ашык жерди ээлеп, базар кылып алды. Ал жерге эч кандай аренда төкпөй атат. Биринчиден, мына 3-4 жыл болду, аренда төкпөй атат. Мына биз иштеп атабыз, 1 метр квадратын, урматтуу губернатор, 60 сомдон төлөп атабыз. Бул 1000 метрден ашык жерди иштетип атат, 1 сом аренда төкпөй атат. Бул жерде коррупциялык система бар. Экинчиден, эч кандай соцфонд төгүлбөй атат, ол жерге салык төлөнбөй атат. Бул өз каалашында иштетип, өзүнүн чөнтөгүнө иштеп аткан адам. Экинчи маселе, мына бул стадион боюнча айтып өтүп кетти. Стадион салабыз деп, мына суулуу жерди бар өз башымчалык, мен мына Азамат Арапбаевдин өкүл баласымын деп барып салдыртты. Мына айылдан, баардыгынан, элден акча топтоду. 1,5 миллиондун тегерегинде акча топтоп, семазаводко мына биздин жарандар барды эле. Семазавод, ошол Азамат Арапбаев 1 миллион жардам кылды. Ошол жерде кийин мынча сомдон бересиң, биз мен мынандай эле иштетем деп, каалаганын киргизип, каалаганын айдап чыкты эле. Эл бузуп келди. Мына ушул бир тиктеп койсоңуздан болот, урматтуу губернатор. Мына ушул 1-2,5 миллиондун тегерегинде келген ушу темирге болгону, калганы турат, калганы иштетип атат. Айылдын ортосунда талапка жооп бербейт. Бул эми барып ойлогондон кийин бул түнү ызылдайт экен, башка кылат экен. Буга мыйзам иштебей атат, урматтуу губернатор. Ушуга бир мыйзамды бир орнотуп берсеңиз. Анан будан жабыркаган адам аябай көп бизде. Мына адамдардын пулун тартып алган бар, каалаганын урат. Мына биздин айылда, мына эл баардыгы билет, Матырайым Дамылла деген молдобуз бар, азыр бир 100гө таяп калган адам. Ошону дагы урду, мыйзам карабай койду, таза чыгып кетти. Буга бир мыйзам иштеш керек, тааныш билиш эмес. Мен өткөндө президент келгенде айтайын десем, мага сөз жетпей калды. Чындыгында бул адамга бир мыйзам орнотуп берсеңиз. Биздин акасы айтты: «Равшан, сени өлтүрүп эле коем», — деди. Мына угуп ал, мына Мырзаев Чыңгыз, сен угуп ал жакшылап. Мына элдин ортосунда айтып коеюн: кыргызда жакшы сөз бар, «Баш кесмей бар, тил кесмей жок» дейт. Мен мына өлгүчө мына ушу сүйлөй берем, себеби Алла менин тил берген. Мына кудай кааласа, мен аз дагы өзүм пландашырып атамын. Алла насип кылса, мына акпресстен барып, президентке кайрылайын да, урматтуу, ушул тууралуу. Бизге ушул мыйзамдуулукту орнотуп бериң. Ушул Мырзаев Чыңгыздан бул Кыргызстандын законунун астында жооп бериш керек деп эсептейм. Мына азыр айтты, мына бала дагы, сөз берип койсоңуз, ушул баланы алдап кеткен ошол. Мына бир угуп койсоңуз жакшы болот, урматтуу губернатор. Рахмат сиздерге. Мен эми кимиңерди угаанын билбейм. Чыңгыз Мырзаев чыгып алып, мага жер керек, мен мамлекетке, элге кызмат кылам деп айтты. Сиз айтып атасыз, бул мыйзамды бузду, ишин карап бергиле деп атасыңар, акча чогултту деп атасыңар, 1,5 миллион, анан 1 миллион тияк берди деп айтып атасыңар. Урматтуу РОВДнун начальник РОВД, азыр бул аксакалдын негизинде бул биздин протоколго түшөт. Протоколдун негизинде, пожалуйста, бүт жумушту алып баргыла. Если ошол действительно чогулган акчасы болсо, бул киши мынтип айтып атат да, Кыргызстанда мыйзам иштейби деп. Иштейт мыйзам, мен сизге сөз берип кетейин, иштейт мыйзам. Если мыйзамды бузган киши болсо, ар бири ошо мыйзам чегинде жооп берет, аны мен сизге сөз берип кетейин. Урматтуу РОВД начальниги, бул боюнча тиги ишти алгыла. Азыр ишти силер буга чейин да иш алып баргансыңар да бул боюнча, туурабы? Ооба, Аманкан Батырбаевич, 12-январда бизге Пазылов жаран кайрылган арыз менен катталган, маалымат электрон журналга катталган, 44-сандуу болуп. Ал боюнча анан биз азыр кылмыштын курамы жок деп, бул да иш кылмыш иштин козгоодон баш тартылган. Бирок азыр жана кошумча дагы азыр шарттар, себептер чыгып атпайбы, кайра дагы азыр арызын алабыз азыр. Жок, азыр протоколдун негизинде да биз да тапшырма беребиз. Жарайт. Протоколдун негизинде кайра бүт текшерип чыгасыңар. Мына азыр өзүнүн элдин көзү айтып атпайбы, бул эми түз эфир, ачык айтып атат. 1,5 миллион элден чогултtu дейт, 1 миллионду тиги завод берди дейт, тиги семзавод берди деп атат. 2,5 миллион боюнча сөз кылып атат. Силер кантип ишти жаап койдуңар анда? Жок, бул жагдай боюнча эмес, башка жана Тактай базар боюнча жазган. Тактай базар боюнча. Азыр боюнча мына жанагы бала боюнча кайра текшерип чыгасыңар бул боюнча. Жарайт, түшүндүм. Анан дагы бир нерсени айтып кетти, кишини уруп койду деп атат. Эми урган арыз түшүш керек болчу да анда, кишини уруп Жок, койгон ал болсо. боюнча арыз келген эмес бизге. Эми анда азыр мынакей протоколго түштү, азыр мынакей кабыл алыңыз, азыр жолугу жолтуруп кайра арызын алыңыз дагы, ошо менен иш козгойбуз. Жарайт. Биринчи микрофонду кошумча айтам деп атпайбы. Ассалому алейкум, куш келипсиз. Мен дагы ошол Мирзаев Чыңгыз боюнча арызданып атам. Жакипов Белгизбек. Мени 14 сотик чегимди саттырып, чек берем укам деп алдап, мен молдомун, орозо күндө айтам деп, чегимди саттырып, пулун алып алган. Кийин коркутуп, өлтүрүп коемун, арыз жаза албайсың, Ош арабанын күчү жетпейт мага, колуңан келгенин кыл деп атат. Ол бул бир эле менен эмес, көп көп адам какшаткан, эч ким күчү жетпей атат. Мыйзам иштесе, ушуга окшогондорго иштесин. Анан эмне, мошенниктер заманы болуп кеттиби? Азыр биз пешенетер менен акча таап атабыз, ошого окшотуп алданып калып кете беребизби? Күчү жетпей атат эч кимди, өлтүрүп коем деп атат. Мыйзам иштесе, ушуга окшогонго иштесин, губернатор. Мыйзамдын күчү жетет, мыйзамдын күчү жетет. Если ошол эмеңен арызыңа тактала турган болсо, анда ал камалат. Арыз Тактап жаздырбай бергиле. Атат мага. Тактап бергиле. Урматтуу начальник РОВД, силер бул эмнени карап отурасыңар? Айтканды угуп отургулачы, башка жакты карабай. Мен Азыр алгыла арызды, мына азыр кабыл алат, азыр алгыла. Төлөнов Нурбекке барганмын. Барсам, ол досу болот экен, Чыңгыз Мырзаев Чыңгыздын досу болот экен. Милицияканадан сүйрөп эшикке алып чыгып койгон. Төлөнов ким ал? Төлөнов Нурбек деген. Ким ал? Зам начальник болуп, арабанда убагында иштеген. Сиз эмнени карап атасыз, урматтуу начальник РОВД? Жок, ол убагында болгон. Жок, кое туруңуз, ал убагында болгондо начальник РОВД жооп берет ал боюнча. Аманкан Батырбекович, мына 2024 жылдан бери иштейм, андай кызматкер жок бизде, Төлөн Нурбек деген. Ждановдон болот го, азыр башка жерде иштеп атат, ол Бишкекке которулуп. Жок, мурун каерде, кайсы жылы иштеди эле? 2017-18 иштеген. Анда азыр арызын кабыл алгыла. Жарайт, түшүндүм. Азыр. Арызданбаган жерим калбады, эч ким күчү жетпей атат. Бул баягы Чолпон Атанын мэри ким эле, Төлөнов, жак, Кара Суудан болот го, ким эле аты, Ормонов Жапар, ошонун бөлөсү болот. Эч ким күчү жетпей атат арабандачы. Сиз эгер эме болсо, ушуну элге жакшы үлгү катары көрсөтүп кетиң. Анан мошенник азыр оңой акча тапмай күч алып атат, ошого окшогон токтотуңуздар да. Бирөөнү бирөө алдап койсо, кичине кыскарып кеткен болсо, жыл өтүп кеткен болсо, иш каралбайт деп атат. Бирөөнү бирөө алдап ошентип кетсе боло береби какшатып? Эми силер деле алданбагыла да, айланайын. Жок, эми Өзүңөр алданып калып, анан кайра бизди күнөөлөйсүңөрбү? Жок, пенде экенбиз, жакшы сөзгө алдана берет экенбиз да. Биз деле пендебиз да, биз деле пендебиз. Сиз пендесиз, элдин үстүндө турган пендесиз да, ошого бизге үлгү катары ошону мыйзам чегинде карап бериң. Мыйзам чегинде карап беребиз, арызыңыз болсо, карап берели. Арыз жаздырбай койгон, өлтүрүп коем сени деди. Мына азыр жазыңыз, мен сизди элдин көзүнчө айтып атам, мына начальник РОВД азыр кабыл алат, жазыңыз. Башка жерден ам арыздануучулар бар, бирок олордун ам кабыл албай атат арызынчы, башка жерден ам бар. Мына азыр сиздин көзүнчө начальник РОВД, ар жакта УВДнын жетекчиси турат, ГКИМдин жетекчиси турат, прокурор отурат, арызыңарды жазгыла азыр. Жеке өзүңүз көзөмөлгө алып, ушул ишти до конца бүтүрүп бериң. Хорошо, болду, мен көзөмөлгө алам, азыр арызыңызды алат. Мен эгер ошол акчамы мындай эле жаап койгон болсом, мен аркы дүйнөдө сиз түз мындай бизге калыс элчи болбогонуңуз үчүн сизге дагы наркы дүйнөдө Кудай астында сиздин дагы жакаңызга карайм, себеби мен так пешенелеримди алдырып алданып койгом. Эми силер алдатсаңар, анан мени Кудайга деп какшап атсаңар, каргап атсаңар, мунуңар туура эмес го дейм да. Сен алдатсаң, өзүң берсең жериңди, менди эмне каргап атасыңар? Аны тиги дүйнөдө жооп берет деп атасыңар, айланайын, жооп берейин. Эми мындай да, мыйзам чегинде мен деле Кудай деген кишимин, Кудайдын астында баарыбыз жооп беребиз, сиз эле эмес, Кудайдын астында баары жооп берет. Укам өлгөндөн кийин бала чакасы ошо Бишкекте калып кетти, ошол жерде жашашып. Анан укамдын баласы келип, үйдү жерин сатып, ошол жактан бир ишкана ачам деп келип мага жолукту. Болуптур деп, сатсаң, ошо эл катары алайын деп, мен ошо 1 200 000ге алдым анын жерин. Жерин алып, документ кылып, гос нотариуске барып, Адыл деген гос нотариус бар эле, бир тамга үчүн Ошко тең жүгүртүп, 4 ай кыдыртты. Бүткөндөн кийин туура эки жолу үйлөнгөн экен, ЗАГСы кыркылган эмес экен. Биринчи ЗАГС пайда болду дагы, документи жокко чыкты. Жокко чыгып, анан адвокат жалдап, сотко бере турган болдук. Мына ушу биздин өзүбүздөн Лөлүдөн баатыр чыкса, чатырын чабат кылып, өзүбүздүн гүлбаарлык бир Чыңгыз деген, Мырзаев Чыңгыз дегенди адвокат кылып алдык. Ол айтты, ошо биринчи аялынын бир кызы бар эле, ушуга долясын бериң, анан мен сизге мына документтерди өткөздүрүп берем деди. Болуптур деп, мен 450 000 пул бердим. Өзү төрт баласы бар, ого 300 000 тийиш керек эле. 450, 400 000 кызга, 50 000 кызматына Чыңгызга бердим. Кызыл китеп, ишеним каттарды, Россиядан доверенностьтарды, отказнойлорду алып келип бердим. Мен өзүм документти полный бергенден кийин бир жыл сүдүрөдү. Бир жыл сүдүрөп, кызыл китепти колтугуна, биздин кызыл китепти колтугуна көтөрүп алып жүрүп, декабрь айында документ, кызыл китеп жоголду деп туруп, Оштон газетага объявление берип, мына госрегистрден кызыл китеп алып алыптыр. Кызыл китеп алып алыптыр. Мага келди: «Мына мен кызыл китеп алдым, мына кызыл, алың мынаны», — деп. Ана көрөйүнчү, бул балдары барбы десем, «Балдары эмес, укаңыздын өзүнөн жокко чыгарып бердим», — дейт. Ушинтип 2 жылдан бери ушул көйгөй: сатамын дейт, сүрдүрөмүн дейт. Буга бир куда тең келбесе, биз тең келе албадык. Акыры мына былтыркы жылы май айында, 22-майда соттун чечими менен биз жака өттү. Чечими биз тарапка чечилди. Чечилгенден кийин эми бул алды сатты кылып бериптир. Ушул жердеги эле мына Расул аканын, бухгалтер Расулдун баласы Алтынга, нотариуска экөө шерик экен. Ошо алды сатты кылып алып, мына аңизге чекти. Мына 3 жылдан бери жүрөм да. Мен ошону 23-жылы 1 200 000 кылыш үчүн 20 та мал сатканмын. О малда 50 000 эле малдар. Азыр эми мына же документтен жок, же үйдөн жок. Бул Чыңгызга тең келе турган барбы жан? Ошого сиз келгенде сизге рахмат. Баттал аксакал, сиз укук коргоо органдарга кайрылдыңыз беле? Кайрылдым, УКМКсына кайрылдым. Барсам, «Туруп туруң» дейт. Арыз жаздыңызбы? Арыз жаздым. Жазганым Жооп жок. келдиби сизге, жооп? Арыз жазганым жок. Сотко берилди, сот чечим биз тарапты кылып чечти. Чечкенден кийин эми булар алды сатты кылып өптүр. Кандай, кимге сатат, кандай документи жок. А соттун чечими сизде барбы, колуңузда? Колумда бар, колумда чечими бар. Анда азыр баарыбыз чыгабыз да, билесиз да. Мына сотко, прокуратурага кайрылуу болсо, УКМКга же МВДге, УВДге, анда биз азыр чыгып туруп кабыл алалы өзүбүз карап туруп. Мына азыр мектептин астына чыгып туруп, ушундай кыбланы карасаң, үлүштүн ортосуна үйдү салып алган. Өзү ого закон жок. Биз окшогон бичара, мына мен ошо 20 та малды кылам деп 70 жылкы, мына 72ге чыгып атам. Мына ушу балама деп саттым, кылдым. Мына азыр же малдан жокмун, же мына үйдөн жокмун. Хорошо, карап көрөлүчү азыр. Бир күн келип дагы чык дейт. Бул сүрдүрөмүн, сатам дегенге мен жададым, кесел болуп бүттүк.